Менгинбин, мен бир акын жамансары, колунда койкоңдогон калам сабы, апакем эптеп төрөп койсо керек, кыргыздын көбөйсүн деп кадам самы. Демекчи, саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр, эмесе бүгүн биз кыргыз адабият сабагынан Байдылда Сарногоевдин өмүрү чыгармачылыгы тууралуу өтмөкчүбүз. Байдылда Сарногоев 1932 жылы азыркы Талас районунда жарык дүйнөгө келген. Акындын өмүрүн туулган жылы так болбогондуктан акындын өзүнүн төмөнкүрүндө белгилүү турат. Метрикам жок, так чыктымбы элүүгө. Мезгил өтүп калып чыктымбы элүүгө. Айтор билбейм, атам энем өлбөсө айтып бермек менин жашым жөнүндө. Кайсы жылы, кайсы айда төрөлгөм? Билбеймин дейт, сурап көрсөм жеңемден. Кайдан билсин, мен озанып жатканда 15-те келин экен, кедей экен. Не болса да жаштыз адам болобу. Мен өзүмдү байкап көрүп оболу, болжоп туруп коюп алгамда атасын же төмөндүр, же балким жогору. Акындын бул урунда айтып жаткандай, бул биздин классик акыныбыз Байдылда Сарногоев өзүнүн так туулган жылын белгис. Бирок ошентсе дагы ошол 32 жылдарга тууралап биздин адабият тарыхына жазылып келет. Эми Байдылда Сарногоев. Байдылда Сарногоев өзү көпчүлүк кыргыз акындарындай эле совет доорунун жакшы күндөрүндө туш келип, билимин, сабатын жойгон. Ал алгач Бишкек шаарындагы 5-чи жатак гимназияда окуп, ал жерден дүйнөлүк адабият менен, ал жерден орус адабияты менен кеңири таанышат. Деги эле Байдылда Сарногоев кыргыз чыгармачылыгына, кыргыз өзбек чыгармачылыгына өтө жакын болгон. Анын Калгакиев, Осмокул Бөлөбаев жана башка акындар менен бирге жүрүп, төкмөлүк өнөргө да жакын болгону айтылып келет. Эгерде Бишкек шаарына келип жол болсо, сабатын ачпаганда Байдылда Сарногоев дагы бир чоң төкмө акын болмок деген биздин адабиятчылардын божомолдору бар. Балким бул жанын чындыр. Кыргыз элинин атын ашкасына таанымал Байдылда Сарногоев ошол 5-5 кыргыз жатак мектебинде келип окуп, ал жерден окуганга, сабатын жогонго кеңири шарт түзгөн жогоруда айттык. Эми болсо ошол мектепте окуп жүргөндө дагы өзүнүн алгачкы ырларын жарык көргөзгөн. Маселен 1946 жылы өнөрпоздорун областтык аросунда эл алдына чыгып төкмөлүк өнөрү сынап, кийин жазган ырлары газета беттерине жарыяланган. Андан кийин 18 жашында кыргыз жазуучулар союзуна аралашат. Бул акындын жаш туруп союзга аралашып калышынын бирден бир себеби ошол кездеги белгилүү акындар Токомбаев, Осмонов, Албаевтар менен жакындан тааныш болуп, алардын өнөр казынасын чоо көргөндүгүндө. Акындын биринчи ырлар жыйнагы 20 жаш курагында Шумкар деген ат менен жарык көрөт. Жыйнак жаш акындардын келечектүү экендигин, жаштыгына карабай бардык нерсеге өз алдынча ой айтууга мүмкүнчүлүгү бардыгын ачык сездирген. Эгерде андагы жаңыча изденүүлөр бир гана мисал менен түшүндүрө кетсек болот. Шумкар деген ырын алсак болот. Бул ырда жаш талант Шумкардын бийикте шаңшыган, эркиндикти сүйгөн касиеттерин кошуп, тынчтыктын символу катары карайт. Ошентип, бул жыйнактын ырлары же туулган жерге арзуу, сүйүү жана махабат, адамдык керт башындагы кемчиликтерди баамдай баса белгилейт жана юмор менен жумшак лиризм жардам менен ачып көргөзө алат. Байдылда Сарногоевдин дагы бир талантына талант кошуп, шыгынашык кошо турган белгилүү даталардын бири, белгилүү учурлардын бири Байдылда Сарногоевдин Максим Горький атындагы институтта окугандыгы. Бул жакка барып Максим Горький дүйнөлүк адабият менен кеңири таанышып келет, кеңири окуп билип келет. Бирок дагы бир адабиятчылардын сөзү менен айтканда, эгерде Байдылда Сарногоев же болбосо башка акындар профессионалды фольклорго фольклорду профессионалга алып бара турган болсо, Байдылда Сарногоев профессионал адабиятты фольклорго эриштип келген деген аныктамалар бар. Бул эми Байдылда Сарногоевдин ырынын жазганын жөнөкөйлүгү менен өзүнүн күлкүлүү өз кезегинде чагылгандай сөз тапкан тапкыштыгы менен элдин эсинде кала алган. Чыгармачылыгын бийик деңгээлге жетишинин учуру анын ашуудан берген отчетунун жыйнагында. Бул жыйнакта Байдылда Сарногоев өзүнүн табият болгон, мекенге болгон ар ноорлары, же болбосо сүйүү, махабат, лирикалык, сатиралык ырлары менен айырмаланып ушундай көрсөтпөй. Бул жыйнакта Байдылда Сарногоев өзүнүн 50 жаш өмүрүндө бул учурга чейин эмне кылгандыгын, кандай күндөрдү өткөргөндүгүн, эмнеге жетише алганын, эмнеге жетише албаганын кыргыз элине, бүтүндөй окурмандарына отчет катары берейин деген ниети болгон, аракет жасаган.
Ошол жаратылышка арналган ырлары же болбосо ошол тематикага багытталган ырларынан бир куплет кыскача окуп көрсөк. Бул аска дале турат, дале жаш, кыргыздын өлбөс өчпөс жүрөгүндөй. Мына эми уясы бар шумкары жок, бир гана сактап келген жаңырыгын. Эзелки шумкар ээси батыр дестеп, эрксизден түтөй түшөт каңырыгым. Мында биз пайдаласа арналган үчүн ошол табиятка болгон же болбосо улуу аска жөнүндө сөз болуп жаткан көрдүк. Ал эми пайдаласа арналган махабат жөнүндөгү акындын махабат тууралуу жазгандарынан дагы бир үзүндү окуп көрсөк. Баасынан башка жетпеген махабат ыйык сөз белем. Көп жылдар күтүп жоокерди коштошту кырчын кез менен. Чачтарын эчак ак салып, байбиче сымал балпайып, кыз болуп туулуп энеден кыз бойдун барат картайып. Мында деген сүйүүнүн дагы улуулугун, сүйүүнүн өлбөстүгүн даңазалап көргөзүп турат. Акындын деги эле махабатырлары сүйүүнүн бир келип кеткен сезими катары карабастан аны менен төлүк жашоо зарыл экендигин чакырык салат. Байдыла Сарногоев улутчул акын же болбосо кыргыз элинин улуттук мүдөөсүн көздөгөн акын деп айтууга да толук болот. Анын төмөндөгүн окуп көрсөк ага толук далил. Толкун болот деңиздин күчтүү жери, толкундай бол кыргыздын жигиттери. Чок кармаган кол менен баатыр бол деп чоң энебиз өстүргөн сени мени. Демекчи мындай айтып тургандай кыргыздын жигиттерин кандай болуш керек экенин, эмне кылыш керек экенин кыскасы ушуларда ачып берет. Байдылла Сарногоев өзү кырды жаш балдар менен же болбосо ошол учурдагы достору менен эл аралап ырдаган эл акындары Калгакиев, Осмонкул Бөлөбаев жана башкалар менен жакындан тааныш болуп, алар менен кыргыз чыгармачылыгына сүңгүп кирген. Анын кыргыз элдик поэзияларынан бир нечесин жаттап алганда учурлар болгон экен. Анын 1946 жылы өнөрпоздордун областтык кароо сынагын эл алдына чыгып ырдаганы мындай баштайт. Көк арык менен мектебим көп акын болуп кетпедим. Ойнотуп кызыл тилимди Осмонкулга жетпедим дейт. Мында акындын канчалык акындыкка далалат кылганын, канчалык ушул чыгармачылыкка моюнсунуп бараткандыгын, сүңгүп бараткандыгын ачып көргөзүп турат. Орошон талант омоктуу акын Байдыла Сарногоевдин Ашуудан берген отчетум деген чыгармасы жөнүндө айтпасак болбостор. Байдыла Сарногоевдин бул чыгармасында, бул чыгармачылыгында өзүнүн 50 жаштыгында басып өткөн жолунун кандай болгондугун, эмнелерди көргөндүгүн, эмнеге жетишкендигин баардыгын топтоп ушуга отчет катары элге тартыласам деген ниети болуп аракет жасаган. Айтылгандай эле Ашуудан берген отчетумда арнолор, жаратылышка болгон сүйүү, махабат ырлары, философиялык ырлар, лирикалык, эң негизги сатиралык ырлар болуп толукталып турат. Байдыла Сарногоевдин арнорлору боюнча айта кетип турган болсок, ал арнорду дагы өзүнчө башкача ык менен салып, же болбосо башкача бир күлкүлүү юмор аралаштырып берген. Маселен, Чыңгыз Айтматовдун 60 жылдыгына жазган ырынан бир аз үзүндү окуп көрөлү. Чыңгыз кайда? Москва, Берлин, Лондондо. Эмне кетти? Бир маселе болгонго. Байдылда кайда? Мал жайып тоолордо. Неге кетти? Туз берип жүрөт койлорго дейт. Бул жерде Байдылда менен Чыңгыздын салыштыруу каймана түрүндө берип жатат. Чыңгыз Айтматов чет жерлерге чыгып өзүнүн командировкалык иштери менен жүргөн болсо, ошол учурда Байдылла Сарногоев тоо башында, чабандарда, дыйкандарда өзүнүн ырларын талкулап жеткирип, жазып жеткирип атканын көргөзөт. Байдылла Сарногоевдин дагы бир өзгөчө деп белгилей турган ыр жазуундагы жолу, чыгармачылык жолундагы өзгөчө бир учурлар. 1990-жылдары эгемендүүлүккө жеткен жылдардан баштап Байдылла Сарногоевдин ырларын улуттуу түрдө өзгөргөн байкаса болот. Себеп дегенде кыргыз элинин патриоттуктукка үндөгөн акындын ырлары өтө арбын кездешет. Кыргыз тилинин өсүшүнө, өнүгүшүнө дагы Байдылла Сарногоевдин салымы чоң. Анын ким барктаса өз энесин, өз тилин барктай билет дүйнө элин, көп тилин ар улуттун энеси улут, тили улут өйдө ылдый деп айта албайт эч бирин. Демекчи кыргыз тилинин улуулугун дагы, бийиктигин дагы даңгазалап көргөзгөн бир нече ырлар бар. Дагы бир ырына кайрыла турган болсок, эне тилин билбеген эси жогун аныктайт, эне тилин сүйбөгөн элин сүйүп жарытпайт дейт. Мында дагы кыргыз тилини же болбосо эне тили болгон сүйүүсүн көргөзүп турат. Кыргыз эли эгемендик алгандан бери тактап айтканы 1990 жылдары эгемендүү өлкө болгондон кийин Байдылла Сарногоевдин дагы чыгармачылыгы өзгөчө өңүткө бөлүнөт.
кыргыз элин атуулдукка, патриоттулукка, мекенчиликке үндөп бир нече чыгармаларын жарык көрөдөт. Алардын баса бөлүп айта кете турган нерсе тил маселесине болгон. Өзүңүздөр билсеңиздер керек, ошол учурдан баштап кыргыз тилине болгон мамиле өтө кескин орусунун маселеге айланат. Эне тилин билбеген элин ээси жогун аныктайт, эне тилин билбеген элин сүйүп жаратпайт. Кайталаңыз, талант Байдулла Сарнагоев өзүнүн өрнөктүү өмүрүндө бир нече чыгармаларды жазып, бизге баа жеткис баалыктарды таштап кете алды. Жалпылап айтканда, Байдулла Сарнагоевдин жалпы чыгармачылыгын карап көргөндө, ушул күндө теңдеши дагы деле чыга элек. Эми, урматтуу окуучулар, биз бүгүнкү сабагыбыз менен жыйынтыктайбыз. Кийинки сабакка жолукканга чейин саламатта калыңыздар.